Максатка жетүү ар бир адамдын өзүнүн көз карандыгы ийгиликтин башаты талыкпаган эмгекте, өзгөрүүгө жана өнүгүү мезгили келди. Алдыдагы сааттарда өнүгүү карай көрсөтүүсү менен болууга чакырабыз. Кызматыңыздарда мен Айжан Омолдошова. Акыркы жылдары Кыргызстанда малдын башы тездик менен өсүп жатат. Бул бир жагынан жайыттарга залакасын тийгизип келет. Ушундан улам адистер өлкөдө малдын санын эмес, анын пайдасын көбөйтүү зарылчылыгын айтып келишет. Мисалы, учурда Кыргызстанда 6 миллиондон ашуун майда жандык же кой эчки катталса, асыл тукум кой анын 1%ына дагы жетпейт. Андыктан өлкөдө малдын санынан сапатына көңүл бурган чарбаларды көбөйтүү колго алынып, этти жана сүттү арбын берген бодо мал менен кошо эттүү, уяң жүндүү кой, асыл тукум жылкы бак фермалардын саны 300'ге чукулдап калды. Ал арада кыргыз койчулары коомдук бирикмеси Гисар породасындагы кой менен кыргыз коюн аргындаштырып, Арашан породасындагы койду жайылтуу аракетин көрүп келет. Ош облусунун тургуну Рахман Матисаков дал ушул породадагы жандыктарды багуу менен алектенет. Өзгөчө түрдөгү койлордун тирүүлөй салмагы өтө эле чоң. Бир жылдык токтулар 90 кг, тукум ала турчу чоңдору 200 кг чейин жетип жатат. Рахман Матисаков ырастагандай, Арашандын кадимки койго караганда 2-3 эсе көп эт алынат. Ал эми аны багуу түйшүгү канчалык? Кабарчыбыз Мүргүл Бокошова токтолот. 5 жылдан бери мындай сандан сапатка өтө баштадык. Негизи баягы пенсияга чыккандан кийин анан шаардан келгенден кийин анан бир нерсе менен алек барыш керек болуп калды, анан чарбага түштүк да. Негизи мурун мындай жөн эле мындай кыргызча кыргыз койлорубуз бар эле да. Анан бул азыр Гисар породосуна өткөнбүз. Анан ушул Гисар породосунан 5 жыл болду. Ушу 5 жылдан кийинки ушул азыр кылданып келеаткан койлор ушулар да. Буга чейин мына 2 жылга чейин 2 жыл болду. 2 жылдан кийин уже Арашан баштадык кыргыз породасы. Ошондуктан аларды биз Тажикстандан алып келгенбиз. Ошол убакта бир кочкордо 50 миңге алып келсем, ой, бир аттын пулуго бул бир ат алат элек же бир бей алат элек дегендей болгон да. Анан түшүмүн көргөндөн кийин действительно баягы кочкордон койдон жакшы болот экен деп анан эл дагы нана башташты да. Андан кийин өзүбүздүн кыргыз породасы Арашан деген чыга баштады. Ошол Арашан мезгилинде биз ошо сокулуктан атайын выставка болгон мезгилде анан ошол жерден 5 миң долларга кочкор алып келген. Бул кочкорду биз Бишкектен алып келгенбиз. Сокулукта выставка болуп аткан мезгилде бул кочкор линиясы Кораблевский линия. Тайсандын баласы, Тайсан деген бул Абдулла Шарифовдун короосунан чыккан кочкор. Знаменитый ошол Арашановод бар. Абдулла Шарифов деп ошол жигиттин короосунан чыккан эме. Буну биз выставкадан атайын 5 миң долларга алып келгенбиз. Быйыл уже 2 жыл койдук. 2 жыл койдук. Эми бунун уже коч балдары чоңоюп эметка ошондуктан биз экинчи Герместин баласы алып келгенбиз. Буну биз козу кезинде алып келгенбиз 1,5 миң долларга. Негизинен булардан дагы биз атайын козуларды алдык. Азыр көрсөтсөк да болот. Бунун баласы бул, бунун баласы бул деп. Ошондуктан бул негизинен койдукту сапат сандан сапат көтөрүш үчүн биринчиден кочкорду тандаш керек. Кочкорду тандаш керек. Кочкордон кийин койду тандаш керек. Бардык кой эле мындай жакшы кочкордон жакшы эме бере бербейт да. Анын үстүнөн баягы энеси дагы жакшы болуш керек. Анан анын баягы анын сүттүүлүгүн караш керек. Кээ бир койлор чоң болот, бирок сүтү жок болот. Козусу чоң тууган менен кийин сүтү жок өспөй калат да. Ошол жактарын дагы кошо тандаш керек. Анан мунун негизги Арашанга өткөндүн Кыргызстанда эң азыр бүт эле Кыргызстан эмес, бүт жакынкы биздин өлкөдө Өзбекстан, Тажикстан, Россияга чейин кетип атат. Казак туугандарыбыз азыр алып кетип атышат. Негизи азыр бул порода жөнүндө абдан бир чоң дагы мындай жарыш кетип атат да. Казак туугандар биздики деген Арашандан алып чыгарып алышып Арашан деп. Бирок азыркы жакынкы күндө өзүңүздөр да уксаңыздар керек
Действительно арашанды кыргыздын породасынан арашанды биздин Эдилбай породасына кошуп өзүбүз бир порода чыгарып атабыз дешип өздөрү ынанып азыр бүгүнкү күндө ынанып атышат да. Эми бул койлордун негизи баягы мурун койлорубуздуку жүндү болот эле да, өзүңүздөр билесиздер го. Анан кылчык кылчык жүндү. Ал жүндөрдү баягы кой эмес өзүндө жайында кыйналат, ысып кетет, тердейт. Анан кышында жүндү болгондон кийин кене басат. Ошол мезгилдер болот да. Анан бул койлорду гисар койлордун тандаганын негизи булар жүнү дагы өтө өспөйт, анан өзү түшүп калат. Өзү түшөт. Анан койдун койдо эле баягы өзүңүздөр билесиздер, куйруктуу койлор түшүп калат да. Анан куут мезгилинде ал кой кыйын болуп калат. Анан азыркы эң бир мындай бүгүнкү күндөгү койдун баягы экстериери жакшы болуш керек да. Анын түзүлүшү, баш түзүлүшү, куйругу, моюну, кулактары негизинен куйрук зеркальный. Зеркальный, анан мынабу кесиктери болот да бул жерге да баягы куут мезгилинде кой дагы кочкор дагы кыйналбайт. Ошол негизинен ушундай эмелерди тандап алганбыз да, тандалып калган. Булар азыр эки тиш токтулар. Булар дагы 3 жашка чейин семирет, эметет, чоңоет. Андан кийин анан негизги азыр эң төл берүү мезгили да. Төл мезгили. Ал эми бул жакта бунун козулары быйылкы 10 айлык козулар. Арашандын негизги экстериерлер тумшугу кочкур тумшук болот. Анан кулактар узун болот. Мынакей азыр где-то 20 ашык да. 20 ашык. Бул азыр 11 айлык козу. 11 айлык козу. Буларды 18 айында же 16 айында биз кочкор коебуз. Ошондуктан булар дагы өсөт да. Анан булардын салмагы салыштырмалуу жөнөкөй койго караганда этти көп берет. Этти. Биз премьерге 9 айлык козуну союу этин тарттык. 42 километр берди. Кочкор эмес, ургачы. Бүгүнкү күндө заман бир жерде турбай атпайбы. Технология өсүп атат, көп илим өсүп атат. Анан айыл чарбасындагы дагылар дагы кичине мындай жылыш кылалы деп ошол нерсесине мындай багыт алып атабыз да. Көпчүлүк азыр ушундай эме менен иштеп атабыз. Кыргызстанда күнөсканы иштетүүгө кызыккандар көбөйдү. Чакан күнөсканадан түшкөн каражат кризис шартында үй бүлөлүк бюджетке кошумча киреш алып келген жакшы бизнес болууда. Алгач чакан күнөскана ачып, бара-бара аны чоңойткон Кызыл Кыя шаарынын тургуну Кубатбек Сатыбалдыев учурда 15 сотук аянттагы заманбап күнөсканасынан 30 тоннага чейин түшүм алууда. Ишкердин айтымында мында 3,5 миң помидор көчөтү отургузулган. Көчөттөр Европа өлкөлөрүнөн алынып келинген ыкманын негизинде өстүрүлүп, эң негизгиси сапаттуу жана экологиялык жактан таза түшүм алууга аракет жасалууда. Күнөсканада бир жылда 2 же 3 жолу түшүм алууга болот. Мында айыл чарба багытындагы жаңы ыкмалардын бири гидропоника өсүмдүктү топураксыз жетиштирүү усулун колдонууга өтүшкөн. Аз акча сарптап, арбын киреше табуу жолуна түшкөн элеттик ишкердин күнөсканасына кесиптешим Максатбек Акылбеков барып келди. Үстүңү слойлорун жабасыңбы? Анан экинчи кабаттардан 3-4 жабап койсоң. Күнөскананы биз 2020 жылы пандемия убактыда сал баштадык. 2021 иштедик. 2021 биринчи түшүмдөрдү 2021 жылы алдык. Биз мурда башка иштерде жүргөн үчүн бул ишке бир кирдик. 21 жылы түшүмүн алдык. Анан салыштырып баштадык. Мисалы адамдар канча түшүм алышып атат, эң көп алды дегенде канча алышып атат. Помидорлорду чаңдатуу деген бар, билесиздер. Мисалы гүлдөрү чаңдатылат. Ачык талаада бул шамал менен болсо, бул жерде шамал болгон үчүн
Химиялык жолдорду чаңдатууда ар кандай усулдары бар. Мисалы үчүн кээ биргилер мындай бир өзүнүн препараттары бар, мындай чачышат. Кээ биргилер суу чачат ушундай. Биз мунага өттүк. Бул дагы түшүнүүлүккө 10-15 пайыз кошуп берет деп. И плюс экологиялык таза болот да. Арылар ушул ушулар үчүн ушундай атайын чаңдатуучу арылар да. Шуларга чыгарылган. Мында адам уже биз бир канча иштен арылабыз да. Гидропоника деп аталат. Тактап айтканда өсүмдүктү топураксыз жетиштирүү усулу да. Мисалы бул усулга биз эмнеге өттүк? Мунун артыкчылыктары эмнеде? Мисалы үчүн топуракка эккенден мунун жакшы жактары, мисалы топурактан келгүчү баягы зыянкечтери, оорулары болот да топурактан. Ошолор болбойт биринчиден. Дагы бир себеби мисалы сууну үнөмдүү колдонгонго болот. Суу аз суу кетет да. Ачык талаада эгилгенге караганда же топуракта эгилгенге караганда суу аз кетет. Кийин буга жер семирткичтер аз кетет. Мунун дагы бир артыкчылыгы булар түшүмдүүлүгү көп болот. Эң аз дегенде 1,5 эсе топуракка караганда. Жакшы караган учурларда 2-2,5 эсеге чейин көбөйүп кетет түшүмдүүлүгү. Биз бир көчөттү бир көчөттү контролдойбуз, киргенине чыкканына. Калгандарыга бирдей бара берет да. Себеби мына компенсациялар, мына ушул суу бергүч компенсациялар компенсирование деп коет. Бирдей берет да. Мына жерде мисалы үчүн 1 минутта 100 грамм берген болсо, ошол ушул 30-40 метрдин арыда дагы ошо 1 минутта ошончо мына бергендей өлчөмдө сууну берет. Бардыгы окшош берилет да. Биз айтканымдай эле 2023 жылы эң жакшы көрсөткүчтөргө жеттик. Демек күнөскөндөн да бундан да жаңырткан болсок, бундан да көбүрөөк түшүмдөргө жетсе болот да. Ушул күндө долбоор даярдап атабыз. Долбоор даярдап 5 гектарга күнөскана салып, 100 орун иш орун менен адамдарды иши менен камсыз кылабыз деп биз мэрияга кайрылдык. Кызылкай шаар мэриясына кайрылганыбызда алар бизге жер берди да. Биздин келип кылган иштерибизди көрдү. Промзонадан 5 гектар жер ажыратып берди. Бул жерде биздин иштеме көчөткана деп коебуз. Бул жерде көчөт жетиштиребиз. Көчөт жетиштирилип чоң күнөсканага көчүрүлгөндөн кийин бул жер биз бош калбасын деп ушундай экспериментальный кылып эгебиз. Мисалы быйыл бадыран тиктик, сортун текшерип көрөбүз да, анан жакшы болсо кийин ушул сортко өтөбүз дегендей. Израил, Голландия, ушул Европанын сорттору көбүнчөсү ушул жактардан келет. Анан биздин климатка туура келген ушундай дайым ушундай эксперимент аркылуу сынайбыз да. Текшерип көрүп ар сезондо биз жаңы бир сортторду текшерип сынактан өткөнүн анан чоң күнөсканага эгебиз.
Кыргызстанда жалпысынан 1 миллион 200 миң гектардан ашык токой бар. Бул Кыргызстандын аянтынын 6% түзөт. Мамлекет 2,5 миллион гектар жер бөлүп берип, ошол аянттарды жашылдандыруу, сактоо аракети көрүлүп келет. Токойчулардын башкы милдети жашыл аймакты илдеттерден жана зыянкечтерден сактоо, жылына 2000 гектар жерге көчөт өстүрүү. Учурда дал ушундай чарбачылык иштер менен алектенген 41 токой чарбасы бар. Алардын бири Бакай Ата токой чарбасы. Былтыр Таласта 100 миңден ашуун көчөт отургузулган. Чарбага караштуу 15 көчөт даярдоочу бөлүм бар болсо, быйыл анда 120 миң көчөт отургузууга даяр турат. Токойчулар белгилешкендей, жыл өткөн сайын токойлорду сактап калуу оорчундуу маселеге айланды. Бак тарактардын санын көбөйтүү аркылуу микроклиматты өзгөртүп, транспирациялык процессти жакшыртууга жетишсе болот. Анткени мындай жагдай мөңгүлөрдүн эришин жайлатып, суунун запасын кармап турууга өбөлгө түзөт. Түрдүү климаттык өзгөрүүлөргө туруктуу болгон токойлорду көбөйтүүдө бак тарактардын көп түрдүүлүгүнө көңүл буруу зарыл болуп турат. Салиха Сариева теманы улантат. Кордонго тиешелүү жерден 15 соттук жерге мондай питомник уюштурганбыз. Ошол жерде карап, окуот калып. Баягы обходунан башка бул тышкары ошондой көчөт өстүрөбүз. Ар бир токойчу көчөт өстүрөт. Анан кийин моундай мунугулар мисалы культурный алмалар, бул алмурут. Мунугулар бул мурда жылы кыйыстырылган, былтыр өстү. Анан былтыр күзүндө августта кыйыстыргандарыбызды моундуп кезебиз дагы буйруса. Ушул бүчүрдөн чыгып эмки жылы жазда ушундай бой берет. Мунулар бир жылдыктар алмуруттуку. А булар алмалар. Мунулар уже сатыкка жарап деле калды. Мына бул алмалардыкын, алмалардын өзүнчө жөөк менен сорт кылабыз. Бул жерде талгарка сорту бар. Анан кийин наркы эки жөөгүбүз болсо лесная красавица. Бул можжевельник уже 4 жыл болду бул жерге отургузулган, мектеп бөлүмчөсүнө отургузулганына. Бул эң жакшы можжевельниктер. Бул жер биздин эмеге жакшы өзөт. Көбүнчө бул өзүмдүк жерди көп ылгабайт. Өзү берет. Суудан калтырбаса болду. Болгондо ошону жакшылап карап алса, каалаган формага салып алса болот. А бул жагым болсо сасна. Бул жерде сасна крымский. Бул сасна обыкновенный. Мына буларга дагы уже реализацияга жарап калды. 19-жылы отургузулган. 2019-жылы. Мына быйыл буйруса реализацияга кетет сасна. Мына көп жашылдандырууга жарайт. Бул жагыбыз голубой эль. Бул деле 2019 отургузулган. Болгондо бунун өзүчү буларга караганда абдан жайыраак. Дагы бир 2 жылда барып туруп уже реализацияга жарайт. Бир эле жылда кээ бирлери моундуп рост берип кетти. Эмки жылы бул жерге көнүш үчүн негизи буларды салкыныраак жерге өстүргөн жакшы экен. Анан тоо шартында бизде питомниктер бар. Ушу менен теңдер уже жашынакай бой берип койду. А бул жерден ошондой эле окуот болот. Бирок бой бере албайт. Жайдын чилдесинде токтоп калып атат. Бул жер күзүндө кыйыштырган жылаң эме. Жарымы крипсон, жарымы болсо голден. Эме план берилет. Баягы гектарлап отургузабыз. 15-20 гектар именно плодойдон. Анан ошолорго жетет өзүбүздүкүнөн. Анан
өз түкүнөн эмес, элге жете турганда алып, ошон үчүн расширение кылыш керек болуп атат да, кеңейтиш керек болуп атат. И көбүрөөк кыйыштырып, көбүрөөк өстүрүш керек. Өзүбүздүн местный алмалар, и өзүбүздүн местный алмаларга басым жасап атабыз. Кол өнөрчүлөргө мамлекет тарабынан колдоо болгону алардын кызыгуусун арттырып, улам жаңы түрлөргө ыктагандар дагы көбөйүп жатат. Муну менен улуттук баалуулуктарыбызды даңазалоо жагы жолго коюлууда. Ысык Көл облусунун тургуну Миргүл койдун жүнүнөн ар кандай образдагы сүрөттөрдү, оюнчуктарды жасайт. Мындай өнөр ага ата энесинен өткөн. Колунан жаралган эмгектерине Түркия, Япония, Россия өлкөлөрүнөн бери келген туристтердин кызыгуусу артып, сатып алышат. Кирешеси бир сезондо 250-300 миң сомго чейин барат. Кол өнөрчү эмгектери менен кыргыз элинин жашоо турмушун, ажайып кооз жаратылышын, улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларындагы каармандарды дагы сүрөттөп жасап, жеткирүүгө аракет кылат. Кол билген айым муну менен гана чектелбестен, балдар билим берүү борборунда мугалим дагы өнөрүн өзү менен эле алып жүрбөстөн, жаш балдарды кол өнөрчүлүккө багыттап, ийрим өтөт. Өз эмгеги аркылуу эңириде кыргыз элинин улуттук бай мурастарын даңазалоого салым кошуп, Кыргызстанды чет мамлекетке таанытып жатканына сыймыктанган каарманыбыз менен кесиптешим Айнура Достукбекова баарлашкан. Өзүм жана айтып атпаймынбы, 2 жашыман баштап сүрөт тартам депчи, ал сүрөтчүлүк мага атенем менен өткөн. Негизи өзүм сүрөтчү болгону менен кол өнөрчүлүккө эмнеге өтүп кеттиң дешишет да көбүнчөсү. Кол өнөрчүлүккө өтүп кеткен себебим деген өзүм художественный академияны бүтүп искусствовед болуп калдым да сүрөтчү болбой. Анан эмнегедир көп ушундай жазганга кызыкпай койдум да. Декретке чыгып балдар менен үйдө отуруп калдым. Ошол убакта анан мамам алып келип атпайбы, кичине жүн анан бир аз эле кийиз кылып көтөрүп келиптир ийнеси мененчи. Балдар менен эле жөн эле отура бербей ушуну жасап көрчү, мынакей карачы аябай сонун экен деп ушундай фетрга эме гүл тартып көрдүм. Тартып туруп эле мынтип сайгыласам эле аябай сонун оңой көрүндү да, мага сонун түштү. Анан ошондон кийин эле өзүмдүн үйүмө алып кетип эле анан бир аз жүн, бир аз кийиз кылып сатып алып жасай баштадым. Анан биринчи баштагандарым белек кылып берип атты. Жаратам, ар кандай панолорду жаратам, анан кийин ошо балдарды да окутам. Бул композициям болсо Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынан пайда болгондо, Ак кеме деген эме чыгармасындагы момун чалбар эмеспи, ошол момун чалга эмнегедир аябай жүрөгүм ооруп, боорум ооруп окуганда көзүмө жаш алып, анан кинолорун көргөндө дагы аябай жаман болуп, жана Базарбай аябай кууратып багышты, сабап үркүтүп коркутат деп эметпеспи, анан ошол чалдын образы калып калган да мендечи. Анан почему то ошол образды жараткым келди аябай. Анан бул чалды ошонун образына жараттым, бирок негизи бул деген жөн эле койчу алышка да. Анан ошо тиги момун чалдын образында кылып туруп, анан койлор менен суунун жээгинде койлорун жайып жүргөн алышка. Аябай яркий ушундай куш эмеспи, ошого жараша өзүнүн мындай эмесин объемун бери чыгарып, канаттарынын сулуулугун көрсөтүп, яркостьтарын ушу бери чыгара көрсөтүш керек да. Иштегенден бери өзүмө аябай жакшы, мындай өзүмдү да жакшы сезем да, анткени
жолдошума жардам болду, чоңчу ага да жеңилдик болду. Клиенттерим азыр Канададан болду, Кытайдан бар бир аз, япондуктар жакшы заказ кылышат. Негизи киреше 250-300 миңге чыгат бүрсө. Баарын чогу бир жылда эсептегендечи. Сен жасашты эле оңой болгон жок, анткени деген өзүм биринчи ошо атайын организацияга барып, анан үйрөндүм муну. Качественно жасагандычы, ар бир оюнчукту аябай япондуктар менен иштеп калдык да. Алар аябай мында качествон требовать этет экен, анан бирине бири размер, размер эле тептең, теңме-тең болуш керек. Аябай көп эмгек керек да буга деле ошо ошого өжөр кыздар керек экен да, оңой менен жасай албайт кыздар. Чек, анан кийин этно стилде жасалган иштер, мындай саймалы таштагы түшүрүлгөн сүрөттөр ошого баары бир биздикилер, биздикилер деле эмес, жеке эле туристтер да аябай басым беришет экен. Тоолор бар иштер көбүрөөк бериңиз дейт да. Анан көл, көлдү аябай жакшы көрүшөт. Орнаменттерди кыргыздын. Анан жанагы саймалы таштагы сүрөттөргө басымдуулук кылышып көп алышат. Маанайга жараша жасалган ишиң дагы ошондой үңүрөйүп калат да, мүңкүйүпчү. Ошон үчүн жакшы маанайда жасасаң ошондой яркий, сонун, кишинин көңүлүнө жага турган иш жасайсың. Маанайым жок жасаган ишти көп баалашпайт, карашпайт, өтүп кетишет. А маанайым сонун кезде жасалган иштерди тим эле аябай көңүл бурушуп, ай кандай сонун иш болгон, кандай сонун мындай жараткансың деп жакшы көңүл бурушат. Балдарга үйрөткөн дагы мага чоң өзүмө аябай маанайымды көтөрүп энергия берет магачы. Аларды үйдөн үйрөтүп келип, алар да сүйүнүп, сонун иш жараттык деп ата-энелер да рахматын айтып, көп ушундай учурлар болот. Кайсы тармакта болбосун адам баласы деген мээнет кылып, эмгек кылып, ошол нерсени өрчүтүп, өркүндөтүп жасаса чоң ийгиликтерди алып келет. Анын үчүн деген талыкпай эмгектениш керек, өзүңдүн душаңды беришиң керек. Сиз жашаган аймакта уникалдуу кабар болсо, биз менен бөлүшүңүз. Эске салсам, кызыктуу кабарларды сиздерге жеткирүүдө аймактардагы кабарчыларыбыздын эмгеги зор. Биздин көрсөтүүбүз өнүгүүгө бел байлап, жаңыча жол издеп жүргөндөргө түзүлгөн аянтча. Максаттарга жетүү ар бир адам үчүн маанилүү. Биргеликте аракеттенсек, ийгиликке жетишебиз. Өнүгүүнү өзүңдөн башта. Сиздер Өнүгүүгө карай программасын көрдүңүздөр. Саламатта калыңыздар.